Эже менде дагы бир сунуш. Раз ушунча ызычуу менен келип атасыздар. Частниктер иштесе иштей берсин анда. Биз ошо частниктердин алдына чыгып кеткен муниципалдык неме менен торговый департаменттин түзгөн келишимдерди биз ошол жака алып чыгып кетебиз. Борборлук базар дегенде мунун ичинде көпчүлүгү частниктер муну айтып аткандай. А сиз ошону айланып алып келгенде сиз баягы бечара муниципалдык базардагыларды жылдырадыңыз. Бир частниктер калат ошол боюнча. Ошол боюнча калат. Эмне булар базарлар дагы кетет. Частниктер чыкса барасыңарбы? Сиздер өзүңүздөр хозяин. Анан бизде базарды төлөй турган акчасы өтө мизерный. Анан могул жерде мен түз эфирге чыгып атам. Түз эфирге чыгып атканда мына эл сиздерсиздер. Айтып атасыздар. Мына борбордук базарга киргенде чыкканда, удобство жок деп атасыздар. Bu Центральный көчөдө просто садавайт атасыңар деп атасыңар. Сөздү кол көтөрүп өтөйүн, ага Морелич. Ошо базарда частниктерден навестердин ошо иши ойлоптор. Bu неудобствоны азыр мына департамент торговля өзүңөр болуп атасыңар. Машинаны өтө албайт. Кол базарда эч болмаса мясной павильон ортосунда. Bir lotto koyup salгансың. Машина өтүп турган жерде лотто турат. Базардын ичинде вообще машина келип калат. Назар козо туз катары менен май коюп салган. Ошо ашыкчалар болду ва? Эжелер келиптир. Талабы базар жылбасын, ушул базарда биз калсак, биз иштей беребиз деген өздөрүнүн оюн айтыпчы. Бирок чын-чынын айтканда, бул базар биздин нормаларга, нормативтерге жооп бербейт, талапка жооп бербейт. Bunun бардыгын биз эске алып, ошо жаңы базарды жылдыруу максатын биз астыга койгон пландарыбыз бар эле. Биз аны менен толук түрдө күрөшөбүз го. Анан ал жаңы базардын адреси Байзак көчө менен Курманбек көчөнүн кесилишкен жеринде эски тамеки заводунун жери бар. Эми ал жерде өтө жакшы ыңгайлуу шартта биздин эжелерибизге, биздин агаларыбызга шарттарды түзүп берейли деп атабыз да. Ага да макул болчу да. Ал жерге барсак биздин кредиттерибизди ким төлөйт, биздин иштерибиз токтоп калат деген максатта. Бирок мунун баардыгын биз эске алып, ал жакка барган эжелерге 6 ай болобу, 3 ай болобу биз базардын кызып жүрүп кетишине толук жардам беребиз. Анан аренда бизге төлөй турган төлөмдөр жагынан дагы жеңилдиктер болот эле да. Эми эртең жеринде чыгып көрөм деп алар менен өзүңөр көрдүңүздөр, сүйлөштүм. Эртең жерине чыгып маселени дагы карайбыз. Алар жылбайбыз деген маселени коюп атат да. Кандай болот? Аларды жылдыруу аракети кандай болот? Биз 30 жылдан бери бул базарды иштетип келатабыз, иштете беребиз да. Анан алар өздөрүнүн дагы сунушун айтпадыбы? Аралыкты сактайлы деп. Кандай? Андай болсо кайрадан эле калабы? Эми бизде 100 миң деген адамдарыбыз бар да, элдерибиз бар. Сузактын, шаардын борбору, областтын борбору биздин Жалал Абад шаары. Алардын дагы мнениясын эске алыш керек да. Мына сиздер көбүнчө чыгып атасыздарбы? Телевиденияга чыгып атасыздар, аны менен сүрөп, муну менен сурашып атат. Бардыгы базардын жылышына өздөрүнүн мында сунуш пикирлерин айтып атат. Бизди колдоо максаты негизи болот да. Сиз токтобойсуз демек, Биз токтобойбуз, буну менен такай күрөшкөнгө, анан каршы чыгып азыр келген эжелерибизге дагы түшүндүрүштөрдү толук жүргүзөбүз.